Assalamu alaikum dostlar. Көптен бері шықпай қалдық. Иш үстінде жүрөбүз. Америкада погода анча-манча бузулуп. Азыр жаан жауып атат Агая штатында. Мен ушул видеонун акырында жолдо жүргөн видеолорду коем. 2-3 күн мурун мен Нью-Йорк штатында болдум. Нью-Йорк штатында абдан каар жауып аткан. Вирджинияга келсем күн ачык, абдан жылуу экен. Бүгүн азыр үйгө кетип баратып, Агаяга келсем мякта жаан жауып атат. Американын территориясы канча абдан чоң болгондуктан бир штатта каар жаайт, бир штатта жаан жаайт, бир штат жылуу. Көп мекендештер сурап калат, каякта жашасак деп. Өйдөрөөк жагы суугураак, ортосу орто, ылдый жагы ысык. Азыр Техаста, например, жай болуп атат. Бүгүн Америкада чоң майрам, Thanksgiving деп коет, День благодарения деп. Бүгүн четверг, пятница, суббота, воскресенье 4 катар менен выходной болгон үчүн мен жүк алып Канзаска бартам, бирок азыр үйгө барам. Үйгө барып бир 3 күнчө үйдө болуп, анан понедельник күнгө жеткизем достор. Ошон үчүн үйгө жеткенде дагы жакшынакай видеолор болот. Мен болсо бул видеодо сиздерге пикап трак жөнүндө маалымат берип коеюн дегем. Азыр мен үйгө барган сайын кызым бирдеме үмүт өтөт менден. Ошон үчүн азыр трак стапка кирип, анча-мынча кызыма бирдеме алып алып, анан трак отурганда сиздерге пикап трак жөнүндө айтып берем. Как раз менин жанымда бир 3 машина ташыган пикап трак турган трейлер менен. Ошону дагы сиздерге көрсөтөм. Анан үйгө барганда жакшынакай видеолор тартабыз достор. Анча-мынча каар жаап атат. Мен Бруклинде ушундай трейлер менен иштегем. Эң биринчи жумушум ушундай болчу. Мунун артында мындай 2 атайын лестница окшош темир болот. Аны бул жакка коюп, бирөөсүн экинчисин тигил жакка коюп, анан машинаны жүктөп түшүрүш керек. Анан түшүп калбасын деп мынтип кулпу илип коюптур. Бул трейлерге 3 машина атат. Аркасында 6 дөңгөлөк. Анан булардын деген рессорлору аябай слабый болот. Тиякта көрүп атасыздар, ар бир дөңгөлөктө рессорлор турат. Ошо рессорлор көп сынат. Бая жүк 3 машина салып ар дайым жүрөт. Анан ушу не рассчитанбы? Мен ошол Бруклинде иштеп жүргөндө ушундай рессорлор бат-баттан сынчу уже билип калганбыз. Кайсы штаттын кайсыл жерлеринде сатат деп. Ошо рессорлорду салып запас кылып койчубуз, анан алмаштырчубуз, көп алмаштырчубуз. Мякта мына экили машина экен. 1, 2, 3-чү машина жок экен. Анан мондай стаптар менен тарттырыш керек. 2 түрү менен тарттырса болот. Мындай дөңгөлөктү тартып келип, бул капталына страп менен тарттырса болот. Монтип. Же болсо экинчи түрү дөңгөлөктүн үстү менен алып барып туруп, бул жака илип туруп, экинчи жагын бул жерге илип, анан тарттырып коюш керек капталга. Мына ушундай, по-моему, Ford бу. Трак менен ташыйт экен. Fifth wheel деп коет да, бул да сынат да. Көрдүңөрбү, кичинекей fifth wheel бар экен бул жеринде. Fifth wheel турат. Буга негизи CDL керек да. 3 машина менен ташыган мындай трейлерге CDL керек. Бирок өткөндө мен бир кыргыз жигит менен Пенсильваниядан кезип калсам, ушундай машина айдайт экен, 3 машина ташыйын дейт. Бирок салмагы 26 миңден ашпаса CDL жок, айдай берсе болот дейт. Бирок мен көп жолу уккам, мен Waystation'дан Waystation'ге 2 машина болобу, 1 машина болобу жүк апартканда кирчүмүн, алар driver license деп текшерчү.
ошондо айдап жүргөн балдарга кезигип калчумун, бирок алар айтчу бизде СДЛ жок, простой право менен айдап атабыз. Бирок жанагы wait stationге киргенде кирбегенге аракет кылабыз. Ошо wait stationди тегеренип өтөбүз, башка жолдорго салып өтөбүз. СДЛыбыз жок дечү. Бул капталдарында мондай страптарды салган, инструмент салган коробкасы бар экен. Меники дагы бар болчу. Ошондой достор. Бул кайсы штаттан кайсы штатка апарып атканыңа жараша болот баалары. Кээ бир жакыныраак расстояние болсо машиналар азыраак суммада болот. Канчалык алысташкан сайын суммалары көбөйөт. Мен көбүнчөсү Нью-Джерсиден Теннессиге барчумун. Бир машина эң минимальный бир 500 болчу, а так максимальный $1000 чейин барчу. 600, 700ден деп. Канчалык машина көп болсо, ошончолук акча көп табылат. Мындан чоңу бар 4 машина баткан. Анан мындан чоңу бар двухэтажный 5 машина батат аякачы. Астына 2 машина салынат да, үстүнө 3 машина салынат. Андан кийин уже 7 машина өтөт, анан 9 машина өтөт. Алар чоң трактор. Биз дагы ташысак болот, ушундай машина, бирок бул трейлердин ордуна 7 трейлер сүрөбүз анда. 7 машина баткан. Чоң 9 машина баткан машиналар болсо, бул трейлердин трактын үстүнө 1 машина салынат, анан артына 1 машина салынат. 3 машина салынат. Трактын өзүнө эле 3 машина батат. Анан трейлерге 6 машина батат. Достор, мен Instagram баракчанын ссылкасын ушул жерге калтырып коеюн. Instagramга да катталыңыздар. YouTube'да жок маалыматтар Instagramда болот. Анткени мен Instagramдан прямой эфир, түз эфир жасап, мекендештер менен байланышып, аларга да информация берип атам. Азыр Telegram каналыбызда бир 2,5 миңге жакын мекендешибиз бар. Өткөндө да ушу пикап трактор боюнча көп информация бергем. Бруклинден кантип баштагам, ким менен иштеп баштагам, андан кийин 7 машина ташып атканда Агаяга кантип которулуп 7 машина ташыгам Америка боюнча деп Instagram баракчага катталыңыздар. Аякта да кызык материалдар бар, маалыматтар бар. Мен болсо үйгө жылайын. Биз эми американецтерге окшоп Thanksgiving деп бүгүн индюк бышырбасак дагы тоок бышырып коелу. Баары бир американец болбогондон кийин американецтердин майрамдары жүрөккө жакын келбейт экен. Биз болсо Кыргызстанда болуп жаткан майрамдарга көп көңүл бурабыз. Көп мекендештер сурап калат, силер халал этти кайдан аласыңар деп. Кудай буйрса, погода жакшы болсо, эртең бүрсүгүндөрдү үйдө болгондо, үйдүн жанында бир чоң база бар. Ресторан, кафелерге керектүү нерселердин баарын сатат. Ошол жака биз барып 2 айда, 3 айда бир Австралиядан келген халал козунун эттерин алабыз, бир туша. Кудай кааласа, эртең бүрсүгүндөрү барып, ошол жактан сиздерге көрсөтүп, бир Австралиядан келген халал эттин бир тушасын алып, үйгө алып келип, бузуп, анан эс алып жатканда 5 бармак жасап, кичине шорп ичип коебуз. Кудай буйрса, баары жакшы болот, достор. Баарыңыздарга чоң салам, ийгилик. Сиздерге чоң, абдан чоң рахмат. Каналда катталуучуларыбыз көбөйүп 26 миңден аштык. Бүгүн карасам 26,100 болуп турбуз. Иштериңерге ийгилик, жакшылык менен кезигип туралы, жакшынакай видеолорду тартып сиздерге маалымат берип туралы. Үйгө барганда дагы пландар бар. Бир 2-3 темада дагы видео тартам. Оюн менен бөлүшөм.
Кайра кезиккенге чейин сак саламатта болуңуздар достор.